Таң маанай бериси бүгүн биз эгиздер тууралуу сүйлөшүп атабыз. Эфирде кезектеги кызыктуу коногубуз менен тааныштыралы. Кыргыз улуттук дейт. Илимдер академиясында илимий кенже кызматкери Нурпери айым. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Ошентип эле актриса деп да кошумчалап кетсек болот. Актриса, ооба, сөзсүз түрдө мен өзүмдүн оозунан угайын дегем да, сиз эгиздердин түгөйү деп кошумчалап кетсек болот. Айтып бүт элек болчум да. Сен сырдын баарын айтып чалбадың, интрига эми кайтып интрига кылабыз азыр. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Айпери айым кайда? Түгөйүмө көз чогуу келмекпиз, анан тилекке каршы азыр ал кара колдо жаңы эле турмушка чыккан, ошонун себебинен келе албай калды. Келе албай калды. Анан урматтуу телеөкчөлөр, мен азыр болсо Нурпери айымдын сырын ачып салам. Нурпери айым абдан сүрдөп атам дейт. Билбейм эмнеге, кинолордо, тасмаларда катышып жүргөн ушинтип көрсө актрисалар дагы сүрдөйт экен. Сүрдөйт экен. Биз бүгүн эгиздер сүрдөбөңүз, биз бүгүн эгиздер тууралуу сүйлөшүп жатабыз да, анан өйдөдө биз Байыш Бекеге суроо бердик, кандай болот экен негизи эгиз болгон депчи. Анан эми алар Жаныш Байке менен ага ини катары, бирок элдер эгиз деп билишет да аларчы. Анан сиздер эми 100% эгиздерсиздер да. Анан айтып бериңизчи, эгиздин курбуңуз болгон кандай экен? Сөз менен айтып түгөнгүз эми, бирок экөөбүз ошо бир тондук эгиз болобуз. Биздин өзүбүздүн тукумубуз да бар атам жакта. Чоң энебиздин 10-чу менен 11-чи баласы эгиз да. Анан кийин ошо биздин тукумубузда байкелерим, ошо Каныбек Жаныбек, анан кийин Айпери Нурпери биз, анан ошо Каныбек байкемдин эки эгизи Илимбек Кылымбек деген балдар бар, анан Адил Адилина деген дагы кыздар эркеги бар. Берки Жаныбек байкемдики эки эгиз кызы бар, Айсулуу, Күнсулуу. Ошо биздин тукумубузда бар да эгиз деген. Анан бул эгиз болгон аябай эле жакшы, баардык эле мындай завидовать этип турушат да, мындай эне суктанышып кандай жакшы эгиз болгон деп баарынын анан суроосу ушул. Жакшы, сөзүңүздү карап алчу, азыр бизде болсо байланыштуу телекөрүүчүбүз бар. Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен, келиңиз. Алло, угуп жатабыз сизди. Саламатсызбы? Мен да эгиздер передачасын көрүп кызыгып атам. Биз деген Талас облусунун Кара Бара районунан, Көк Сай айылынан болобуз. Келиңиз, каалоо тилектериңиз, суроо. Жолдошум аты Тургунбек, өзүм атым Алмагүл. Биз да эгиз кыздын небереси болгонбуз, 2 жаштан ашып кетти. Аябай сүйүнгөнбүз эгиз болгондо. Врачтар эгиз деп айтса, аябай титиреп калтырап кеткен. Мен ушунчалык жүрөгүбүздү берип чоңойттук. Аман эсен, бирок экөө тең, эки башка, бирөө энесине окшош, бирөө атасына окшош. Экөөнүн кылык жоруктары экөө тең, эки башка болду да. Эгиздер өтө деле окшош болбойт деп неметип атам мен. А бирок өзүбүздө эгиз болгондон кийин экөө тең ошондой болду. Бирөө эмнени кылса экинчиси ошону кылат экен. Бирок өздөрүнүн немелери, түрлөрү экөө эки башка болуп калды. Жакшы, бизде мурун төрөлгөнү, экинчиси ошо 30 мүнөттөн кийин төрөлдү. Эң сонун аттары Мерея, Медея. Биз ушунчалык өзгөчө аттар болсуңдар го, эгиздер көбөйө берсин биздин айылда да. Чоң ыраазычылык. Албетте биз болсо түгөйлөргө, эгиздерге ден соолук каалайбыз, бактылуу кыздардан болсун дейбиз да, маегибизди улантабыз. Мынакей түгөйүңүздүн дагы мүнөзүн айтып өттүңүз. Мен жоошмун, түгөйүм аябай шок кыз деп калдыңыз ошондо, э? Түгөйүңүз шок. Өтө деле жоош эмеспиз, бирок ошо Айпериге салыштырмалуу мени токто дешет да, мындай серьезныйраак депчи. Анан Айпери ооба шокко кирет го деп айтам. Кимилер көк бетсиңер? Эми көк беттик деген бул эми характерге кирет эмеспи, анан характери бир аз оорураагы менмин, бирок жашоодо
чоңойгон сайын ошо мен өзүңдү тууралап таштаганга аракет кылат экенсиң, анан мен ошо калып кетти деп ойлойм да, ошо көк бет деген ошо апам айтып атканда студент болгону өзгөрүлдүң депчи, анан оюмда ошо токтолуп ошо көк бет дейм калган окшойт деп ойлойм. Түгөйүңүздү Айперине, Айперини турмушка узатыпсыздар. Эми сиз качан, анан кийин түгөйүңүздү турмушка узатканда кандай сезимдер болот экен? Ооба, анан туура эле алып кетишти. Мисалы сизди алып кетем деп түгөйүңүздү алып кетип койгон. Ошо кызыктуу ошондой болду. Үйдөн сөйкөсаларга келгенде бизде экөөбүздү чогуу киргизишти да, анан баары элек тапкыла, тапсаңар анан саласыңар сөйкө деп тамашалашты, анан баардыгы карап калышты аябай элечи. Анан кийин апасы, баланын апасы сөйкөсүн алып келатып, аябай эмнетип токтоп сомневаться калды да. Анан кийин Айперинин чачы узунураак, менин жакын эле кыстырган, ошондон анан таанып кетип, апасы аны таанышканда барганда, анан ошондон айырмалаптыр да. А так мындай тоже өзү да айтыптыр, что эми адашып калсам азыр уят боломго деп ичинен аябай эметип кетип переживать этип. Бир тонтук эгиздер болуп калат, ушундай аябай окшош. Азыр болсо сиздин жаныңызда турганда кандай сонун болмок э? Жакшы болмок. Эгер адашып кеткен ойлор болсо, демек аябай эле окшошсуңар. Эң сонун анан Нурпер айым, баягы бала кезде мисалы көпчүлүк элдер ошентип эле ойлосо керек, көпчүлүк балдар. Мисалы мен отуруп, сабакта отуруп, эгер азыр эгизим болсо, ал келип отурса, мен барып үйдө уктамакмын. Эгер эгизим болсо, азыр ал жумуш жасамак, мен башка нерсени кылмакмын деген ойлор келет да. Анан бир кызыктуу окуялардан бөлүшүңүз, балким сиз бир аткарып жаткан жумушту Айпери айым аткарып, же өкүңөр ордуңар менен алмашып, анан азыр бизди эфирден Самат көрүп жатат. Самат дагы эле түшүнбөй жатат, Нурпери беле, Айпери беле аялдаманын жанынан өткөн. Бизде болгон аябай эле көп андай окуялар. Айпери экөөбүз, ал мурдакы школ кезде да мугалимдер 11-ди бүткүчөк деле айырмай албай бүтүштү. Бирок баары эле суроо беришет, ушу ордуларыңарга жооп берип көрдүңөр беле алдап депчи. Жок, антип такыр алдап көргөн эмеспиз да мындай. Анан кийин мугалимдерибиз, анан көнүп калганбыз, бирөөбүздүн эле атыбызды айтпайт да, экөөбүздүкүн айтабыз, анан экөөбүз тең жооп бере беребиз да мындай, Айпери, Нурпери деп кошо айтыпчы. Ошо анан университеттен дагы окуялар болгон, ага берген мугалимдер мени алмаштырып, биякта факультеттерибиз экөөлөк да, ошолордон келип биякта эмне болуп жүрөсүң, же ушундай окуялар көп болгон аябай эле. Ооба, биз Айпери жөнүндө да сөз кылып калдык. Биз болсо жогоруда биздин коногубузду актриса деп тааныштырганыбыз дагы жөн жерден эмес. Себеп дегенде Ырыс Жоомартованын акыркы тартылган кино тасмалардын бири Апал Үпөл тасмасында сиздер болсо ошол түгөйүңүз анда турмушка чыга элек болсо керек э. Ошол түгөйүңүздөр экөөңүздөр башкы ролду, башкы образдарды жараткан элеңиздер да. Мына ушул тасмадан кичинекей трейлер үзүндү болсун, андан кийин болсо маегибизди улантабыз. Ушинтебизби? Ооба. Ташыр кылсаң эле артисттин башына тиет. Жакшы калгыла. Пока. Ой, ой! Ай, Үпөл! Үпөлдү көрдүң көрбө? Асын алып эки бол. Баян жакшылап эркекче. Атам баласы! Кас өрөйбү? Жок, казба. Эй! Опа! Кас тастушка, ким ал? Сабира Желмогуз. Эй! Сен кимсиң? Мен Үпөл, мен апа? Эки Үпөл? Мыкты экен. Мынакей биз Айперини дагы көрүп алдык окшойт да. Сиз болсо мындай сүрдөнүп атам, уялып атам десе, сизде өзгөчө талант бар турбайбы?
Тасмага кандайча тартылып калдыңыздар эле? Кимдин сунушу менен барып калдыңыздар эле? Ырыс эженин инстаграмга ошо жарнамасын көрүп калдык. Эгиздер кастингке келгиле, ушундай Зита Гитанын эле кыргызча варианты болот деген анан бизге баардык эле тааныштарыбыз чалып жазып башташты да, баргыла силер сөзсүз өтөсүңөр деп элечи. Анан эми барып көрөлүк, может өтөбүз, өтпөйбүз деп, бирок барып көрдүк. Анан барып биринчи ошо жеке өзү биринчи кастингин ушинтип өткөргөн. Андан кийин августтун ушу аяк жагында кайра өзү чалып видео кастингке тандалгандарды чакырды да. Анан ошол жактан өтүп кеттик да. Видео кастингден аяктан тапшырмаларды ыйлатып, ырдатып, уруштуртуп ошентип эметип көргөн. Анан кийин кечинде эле анан чалып эшикке чыксаңар деп эле чакырып калды да, үй жакка келиптир да. Өтпөй калдыңар деп өзүбүзгө айталы деп келген го десек, анан силер ушинтип өттүңөр, бизге жакшы роль жаратып бересиңер деп ишенебиз дегенде, ишене албай көлгө деле кажыс айда тартылды да, кетип баратканда деле ишенбей эле кетип баратабыз да, бирок чынлайбы деп эми мындай эме болот экен. Сиз өзү көп нерсеге ишенбейт экенсиз. Ошондой жагым барса эмне болот экен. Азыр трейлерди көп жатканда айтпадыңызбы, баягы ала качууда көк ала болгон эле депчи, ошол тууралуу айтып бериңизчи. Эми бул кинодо айылдык кыз мени ала качышмак болмок да, мени заранее калыңын алып сатып коюшкан болот. Анан бул түгөйүм киного тартылган айылга келип калып, анан бул кетип баратканда мен экен деп ала качып кетишет да ошол жерде. Анан кийин ошол жерден кайра кайра дубль тартып атып, машинадан түшүрүп чыгарып атып, колунун баары ошо көк ала болуп, аябай ушундай история. Жок, кандай болгон эмес? Түштүн баары уюлуп, жаңгыртып эле ал жактан рамоя чыгып. Жок, кандай болгон эмес? Жок. Ошо Индия тасмасынын Зита Гита тасма, э? Индия тасмасында мына ушуну кыргыз тасмасындагы сценарий кичине эле өзгөрүлгөн, э? Бирок ал жакта алар бийлешет, э, өзгөчө бир башкача кылык жоруктар бар го. Сиздерде кандай болду эле? Тартылууда кыйынчылыктар болду беле? Тартылууда эми мен ойлогондон киного тартылыш оор эле экен, бирок өттө деле кыйналдык деп айтпайбыз. Жакшы ойдо калдык, билдик что кыйынчылык менен тартыларын, анан дубль кээ бир жер жарабай калса кайра кайра кайталап көк ала болуп көрсө бүтпектик дагы жардам берет экен да. Мынакей тасманын аталышы Апал Үпөл деп, ушуга да кызыгып көрдүңүз беле? Ырыс эжекебизден сурадыңыздар беле, Апал Үпөл эмнеге аталышы мына Апал Үпөл деп? Ооба, Апал Үпөл көбүнчө ошо бизде Ош жак, Жалал Абад жакта коюшат го, анан бизде көл жакта мындай ат койбойт эле деп, анан бир аз аты мындай кооптондуруп өтө жаккан эмес башында. Анан ырыс эжеден сурасак көп киши менен кеңешип көрүптүр да, анан баардыгы ошол Апал Үпөл деген ат туура келет окшойт деп кеңешин бериптир да, анан ошол атты тандап калдым деп айткан. Жакшы. Белгилүү ат деп айтсак болот да, Апал Үпөл көп жерге таралган эле да. Жакшы. Урматтуу эле көрүүчүлөр, эгизде болгон кандай сонун, менде эгизим түгөйүм азыр болсо кандай сонун болмок, э? Назым эрде дагы бир Расул отурса, бирде дагы бир Айжан отурса, төртөөбүз алып барып, э? Сонун болмок, Айпери да отурса бул жакта. Нурпери, мына жогоруда бизде сюжеттер да кетти да, мисалы эгиздерге эгиздер эгиздерге баш кошуп дегендейчи. Анан кийин ар бир эгиздер дагы кыялданса керек да, биз дагы угуп калчук да. Биз дагы эгиздерге эгиз түгөйлөргө турмушка чыксак депчи, анан сиздерде кандай болду эле бала кезде? Кыскасы айтканда күйөө баланын эгизи бар экен? Жок, ошо күчтү. Көп эле айтышты ошо эгиздерге тааныштыралык деп айтып көрүштү, анан биз эмнегедир көп эме көңүлдөнгөн жокпуз ошого. Ушул ушу боюнча такыр деле мындай эме кылган жокпуз да, маани дегенче эле. Бизде байланышта теле көрүүчүбүз бар, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Биз сизди угуп жатабыз. Мен көздөн чалып аттым эле. Бул эгиздер передачасын көрүп атып, сиңдим Айпери Нурперини көрүп алып аябай толкунданып атам. Мен Аманиядан чалып аттым эле, эжеси улум Жолдон. Келиңиз, анда сиңдиңизге каалоо тилектерди. Кандайсың? Ден соолугуң жакшыбы? Жакшы. Сага каалайбыз. Ден соолук, узун өмүр,
Изине изгилик, мына ушул апалыбыз басмасына көлдөн бара албай калсак дагы азыр көрүп алып аябай толкунданып атабыз алсын. Чоң рахмат. Ыраазычылык сизге дагы. Чоң биз болсо мынакей программанын жүрүшүндө бизди эгиз түгөйлөр дагы эгиздер аябай көп көрүп жатканын дагы байкадык да. Баардык эгиздерге биз ден соолук каалайбыз. Анан жогоруда биз узаткан суроонун жообун дагы сиздер жазып өтсөңүздөр болот. Албетте эгиздер билсе керек э. Анан кийин эгиздерде дагы кандай өзгөчө нерселер болот? Дагы кандай өзгөчөлүктөр биз билбеген? Бул душевно ооруганда когда аябай переживать этип ыйлап ии сарсана болуп анан чындыгында аябай кыйналганда экинчиси сезет деген чын да эгер бир тондук болсо экөө анан бизде ошондой көп эле болгондо экөөбүз эки жакта жүрсөк деле мындай түшүнүксүз абалда боло бересиң да анан кийин сураша келгенде мен ушундай болгом деп айтып берсе анан ыйлайбыз да анан кичинекей чагыбызда көбүнчө каникулдап көп күнгө кеткенде келгенде куучакташып алып аябай ыйлачык экөөбүзчү эмнегедир аябай анан могу жакында дагы турмушка кеткенде аябай ыйлап мына жакын күндөрө эле мындай редко ыйлап калдым а так күндө эле сүрөттөрүбүздү карап алып эле ыйлап көнө албай жүрдүм азыркыга чейин мындай көнө албай атам да ошо аябагандай жаман экен да түгөй экөөбүз эми бир тондо жатсак бир төрөлүп бир окуп өсөп эле анан кийин ошо бир моментте эки бөлүп кеткенде аябай оор экен да ошол болду ыйлап алыңыз нурпери ал эми кесип тандаганда кандай болду эле кесипти кандайча кеңешип тандадыңыздар эле ал дагы өзүбүздүн ошо жөндөмүбүзгө жараша болуп калды окшойт анан кийин айпери өзү ошо мектептен эле алып барып ушинтип жүргөн анан кийин бияктан журналистикага тапшырып калды кыргыз улуттук университетине мен болсо физика жагына тапшырып калдым ошо анан кийин ошентип эки бөлөк факультет болуп калды да анан баары эле экөөң бир окусаң болмок ошондо экөөңө жеңил болмок депчи бири бириңерге зачеткаларыңарга деп ушинтип айтып калышчу а так ошондой болуп калды да кызыгуусу таптакыр башка окуп калып ошондо ырасыл э эгиздердин мен нурпери окумуштуу болом дегенине таң калып атам аябай сен да эфирден сырткары аябай кызыгып сурадың да окумуштуусузбу депчи түшүңүзгө эйнштейн кирген эмес беле жок калмады түшкөн эгиздердин кызыгуулары дагы ар башкача болот экен демек э ошол окууңуз тууралуу айтып бериңиз азыр сиз ошол жерде окуп анан жумуш дагы кылам деп жумушун аткарам деп айттыңыз да мен азыр ошо кыргыз улуттук университетин бүткөм ошо физика жагынан анан кийин жумушум болсо академия наукта анан буюрса магистратурага ошо боюнча кетейин деп атам да азыр окуум бүткөм да ошо азаматсыз алдыда максаттар жакшы максаттар бар экен ийгиликтерди каалайбыз рахмат сизге чоң рахмат нурпери мен шоктон тарай албай атам азыр эме ооба трейлерди көрүп алып ушунчалык окшош экенсиздер ийгилик каалайбыз чыгармачылык ийгилик көптөгөн тасмаларга катыша бериңиздер программабызды улантабыз го э программабызды улантабыз бизде эфирде дагы бир жолу таң калыштуу менен кыргыз улуттук илимдер академиясында илимий кенже кызматкери болуп иштеген нурпери айым болду чоң рахмат биз менен бирге болуңуздар Everybody up.